Жети дубан таланттары чогулуп, Жемиштүү бир иш кылганга чогулуп, Табышып элин, жарышып элин, биздин дордун жаңы оюну. Мечендеген ашуу белди ашабыз. Не бир сонун таланттарын ачабыз. Төгүлүп жерге, көрүнүп элге, Керек бизге аппак батаңыз. Чогултайбыз. Кана, жаштар, чогуу ырдайлы! Кана, достор, бирге жырлайлы! Таланттууга ачык жол болсун деп. Тартпайлы биз башка кайгы. Жүрөктөгү ойлор мына биригип, Жалпыңарга салам айтам ээлеп. Достошуп бирге, окшошуп бирге, Мына бизде ушул биримдик. Капа болбо, өмүр ансыз аз экен. Көңүл деген жайкы гүлдөй наз экен. Биз деле, Айнагүл, кичинекей кезибизде бала болуп, ушундай бирдекени мечтать этип, Аллахтан тилеп, мен ушуга берип койчу, ушундай берип койчу деп тиленчилик да. Анда эмесе, урматтуу айымдар жана мырзалар, кымбаттуу биздин долбоордун катышуучулары, көрөрмандары, колдоочулары, ушу Жети Дубан академиясынын жылдыздарына ушул белектерди берип коюуга уруксат этиңиздер. Келиңиз, биз атыны жакшы билебиз. Бул эжебиздин аты, карындашыбыздын аты, апабыздын аты. Айтыңыз. Альмира Кадырбаевна. Алина Кадырбаевна, биздин Альмира Кадырбаевна. Эжебиз, карындашыбыз каяктан дебейсиздерби? Биздин эч жерде жок алмаштыргыс Ысык Көлүбүздөн, ура! Альмира Кадырбаевна, куттуктайбыз. Өмүрүңүз узун болсун. Рахмат долбоорго катышкандыгыңыз үчүн. Бактылуу болуңуз, жакшы эне болуңуз. Алла ыраазы болсун. Тай-тай баскан кадамыңдан, күлүп ойногон кабагыңдан айланайын, небере. Кучак жая талпынганда, моюнума артылганда, кубанычка бөлөнөм. Бүгүн жакшы өзүбүздүн кечебизди өткөзүп, ошол жерден жеңүүчүлөргө вручение тапшырды, биринчи, экинчи, үчүнчү деп. А биз болсо, калган катышуучулар, мынакей Жети дубан жылдыздар деген ушундай лентаны тагындык. Негизи эле бул Абдымалик Шерматов менен Айнагүл Абазовага чоң ыраазычылык билдирет элем. Экөө аябай чоң жумуш кылып атышат. Бизге окшогон элден чыккан таланттарды кантип сахнага басыш керек, кантип ырдаш керек дегендей, ошолордун баарын үйрөтүп, чоң жумуш кылып атат. Ошо ыраазычылык айтат элем. Баардыгыңыздарга эле бүгүнкү майрамыңыздар кут болсун. Бул дагы майрам өзүнчө. Мен Турдумамбетова Каныкей Нукешовна, жашаган жерим Сокулук районунда. Абдымалик Шерматов, Айнагүл Абасова жетектеген Жети дубан долбоорунун конкурсунун катышуучусумун. Биз ушул Абдымалик Шерматов жетектеп, бизди ушул конкурска катыштырып, биз көптөгөн областтарга барып ырдап, Бишкектен ырдап, ушул конкурстарда катыштык. Мына ошол конкурстун бүгүн жыйынтыгы болуп отурат. Жыйынтыгында ушул азыр ким гран-при, биринчи орун, экинчи орунда, ошолор сыйлыктарга бүгүн ошол сыйлыктар тапшырылат. Биз бул конкурстан эң жакшы ырдаганды, сүйлөгөндү, Баардык өзүбүздү кандай алып жүрүүнү бизге баардыгын ушул Абдымалик Шерматов, Айнагүл Абасова жетектеп, баардыгын үйрөтүп, ушундай жакшы немелерди үйрөндүк, артисттин кандай жолдору бар экенин. Ошол бүгүн ошондой кечеге катышып отурабыз. Кийинки самолетубуз Боинг Талас областынын центрине. Колдоп койгула. Көрдүңүздөрбү, кандай биздин эжекелерибиз, апакелерибиз, карындаштарыбыз бар. Каныкей Турдумамбетова, Талас областы. Куттуктайбыз, эже. Эңкейип колуңузду киргизиңиз биринчи. Таласта герой болот да. Айнагүл Абасовага рахмат, ушуга жеткирген бизди, ушул конкурстан мынакей ушундай Алла ыраазы болсун. сонун күндөргө алып келген ушул силерге рахмат. Амин. Алла колдосун. Сүйүүнүн гүлүн аралап, гүлдөгөн экен жаш курак. Кыярып бара жатабыз, таштарга кирип ак бубак. Мезгилдер алга шашыла, алыстап бизден жаш курак, жаштарга кирди ак бубак. Мезгилдер алга шашыла, алыстап бизден жаш курак, жаштарга кирди ак бубак. Кийинки биздин конкурсанткабыз Нарынга барып конобуз, кудай буюрса. Нарындын кайсы жери эле? Нарындын Тянь-Шань району, Тоолу району. Аты жөнүңүздү айта бересиз. Мен Чомоева Уулбүбү Туратбековна, Нарындын жараны болом. Алла ыраазы болсун, Уулбүбү эже. Сизди куттуктайбыз. Өмүрүңүз узун болсун, бактылуу болуңуз. Эч качан чарчабаңыз. Мен иштеп аткан жерини айтпай эле коеюн. Уулкан же өтө атактуу киши, между прочим. Эл башкарган, эл менен иштеген. Өмүрүңүз узун болсун, бактылуу болуңуз. Мына бүгүн ушунча эмгек кылып, Абдумалик Шерматов жети дубандын башын бириктирип, жети дубан арасында жылдыздарды чогултуп, бир жакшы иш чара кылган. Ошо иш чаранын катышуучумун. Мен бүгүн ошо жети дубандар жылдыздар деген наамга ээ болуп, бүгүн чоң кубанычта болуп турам. Абдумаликтин бул эл үчүн, жаштар үчүн 7 жаштан 70 жашка чейинки аралыктагы чыгармачылык иштердин баарынын башын бириктирип, эң бир чоң, Кыргызстандын ичинде чоң иш чара кылдык десек жаңылышпайм. Мен абдан кубанычтамын. Ушул иш чарага дагы кайра кайталануусуна биздин жети дубан жарандарына кайрылып кетем: келиңиздер, катышыңыздар. Бул жерде эң сонун бир сүйлөөнү үйрөнөт экен, микрофонду кармоону үйрөнөт экен, баскан турганды үйрөнөт экен, бири бирибизге кылган мамилелер болот экен, достошот экенбиз, самый главный. Мен ошон үчүн сиздерди баарыңыздарды ушул жети дубан жылдыздарына келип катышууңарды суранамын. Сен күлсөң, мен да күлсөм дейм, күлкүңдү кошо жүрсөм дейм. Эсимден такыр кетпедиң сен, элешиң көзгө, сүрөтүң көзгө, бир өзүң көзгө элестеп. Кийинки биздин конкурсанткабыз, биздин самолетубуз кайрадан Токтогулга, биздин Кыргызстаныбыздын ортосу, тоосу, эң берешелүү, жакшынакай ыйык жери Токтогулдун кызы, Жалал Абад областы. Аты жөнүңүз? Мен Жаналиева Зина, Токтогул районунанмын. Ушу күнгө туш болгонума чоң ыраазычылык билдирип коеюн. Кол чаап коелу, кол чаап коелу. Жалал Абад областы, Жалал Абад областы, Токтогул. Жети дубан жылдыздарынын катышуучусумун. Мен 10-орунду алдым. Ушуга Аллага шүгүр. Мен азыр ошол эмемди алып отурам. Мен Абдымалик Шерматов, Айнагүл Абазованын, ушуларга мен чоң ыраазычылыгымды билдирип коеюн. Мына булар бизге канча деген жакшы нерселерди үйрөттү: маданияттуулукту, кандай басканды, кандай кийингенди, кандай жүрүш турушту, ушулардын баарын бизге үйрөттү деп ойлойм. Биз азыр башкача болуп калдык чынында мурдагыдан дагы. Мен аларга шүгүр кылам, ушуларга ыраазычылык билдирем. Рахмат ушуларга. Мен дагы ошо өзүм мурда көксөп жүрчү элем, мектепте, окуу жайларда ырдап ошентип жүрчү элем, бирок өзүм ийгилик мындай ырчы болгон жокмун. Эми мен 56 жашка чыкканда, 7 жаштан 70 жашка деген эмеге келип, мен 10-орунду алып отурам. Мен өтө кубанычтамын. Рахмат, Алла ыраазы болсун. Эмнегедир жолукканда мен сага билбей калам айтарымды эмне деп. Мурда жүрсөм эч нерседен бейкапар, эми такыр таппай жүрөм айламды. Биздин самолетубуз Ош областынын Кара Суу районуна барып конуп атат. Ал жерде биздин агабыз сонун ырдаган жерден чыккан «Апам жапкан нанды сагындым». Андыктан аты жөнүңүз? Камбаралиева Суусаркан. Камбаралиева Суусаркан Абдымаликовна. Омаровна. А, Омаровна, кол чаап коебуз. Куттуктайбыз! Септигинде баягы жаңылбас. Куттуктайбыз, өмүрүңүз узун болсун. Мен Камбаралиева Суусаркан, Кара Суу районунун Кызыл Суу айылынан боломун. Жети дубан академиясынын катышуучусумун. Айнагүл Абазова менен Абдымалик Шерматов баштаган ушул бүгүнкү концерттерибиздин акыркы вручение бүгүнкү күнү, ар бирибизге биринчи, экинчи, үчүнчү деп гран прилерди берген күнү. Ошол бүгүнкү күнгө аябай кубанычтамын. Рахмат Абдымалик Шерматов, Айнагүл Абазовага. Булар менен катышып жүргөнүмө аябай ыраазымын. Бул жерде көптөгөн нерселерди үйрөндүм, маданиятты үйрөндүм, ким менен кандай сүйлөштү үйрөндүм. Мен үчүн аябай бүгүнкү күн кубанычтуу күн. Жүрөктө жаз, көчөдө жаз, үйдө жаз, кебирбеген, кебирбеген дүйнө баз. Ишен, жаным, көкүрөктө от жалын, жер жүзүндө мендей болуп сүйгөн аз. Урматтуу айымдар жана мырзалар, өзүңүздөргө маалым болгондой, жаңылбас жаак, мүдүрүлбөс туяк болот. Андыктан бизде Чыракбаева Замира эжекебиз себептерге байланыштуу көп катыша албай калды да. Ошондуктан, Замира карындашым, капа болбойсуң. Эгер бүгүн да келип калсаң, балким, ушул белектер сага ыйгарылмак. Бирок менин деле бир күн бул дүйнөдөн кетсем, менин ордуму башка бирөө ээлейт. Бирок мени алмаштыра албайт да. Ошондуктан бизде айтат, Москвада окуп жүргөндө, Щепкин атындагы театралда окуп жүргөндө: «Незаменимых не бывает. Все заменимо». Ошондуктан сиздин ордуңузга, сиздин партияңызды, ырдай турган партияңызды биздин Кымбай Сагыбүбү. Азамат, кара, калтыратып сүйлөп аткан, калтырап. Кол чаап коелучу. Кызыбыз болсо, бул да нарындыктар күчтүү окшойт да, активно катышыптыр. Бирок мен баарыңыздарды активно катышканга аракет кылам, себептен де көптөр ишенген жок да. Бул кызыбыз болсо, Нарын областы, СС деп коет, тамашалап коет, Чаектен болот. Кол чаап коет, Жумгал району. Жакшы күндөрдү өткөрүп атабыз. Жакшы жылдыздар менен ырдап, жакшы жерлерде жүрөбүз, эс алып. Баарыбизге ден соолук, ишибизге ийгилик. Жылдыздар ушинтип чыгып жүрө берели, баарыбизге ден соолук болсун. Рахмат Айнагүл Абазова менен Абдымалик Шерматовго. Кайрадан эле биздин кызыбыз Нурсултандын апасы, мээримдүү апа, өтө ушунчалык баласына күйгөн апабыз, биздин катышуучубуз. Катышкан үчүн, молодец, мен толкундадым, көрдүңүздөрбү, Айнагүл. Рахмат, Айнагүлүм. Активдүү катышып, баладым деп, жолдошум деп, эли журтум деп, коллективде жакшы өзүн алып жүрүп, эне мээримин төккөн, айта берсем мактай турган сөздөр көп. Бирок сизге эч кандай сөз жетпейт да. Айта берсе бар жараша берет, той эже. Биз сизге куттуктайбыз. Катышкандыгыңыз үчүн ушул белекти алып, сиз дагы Жети дубан академиясынын мүчөсү болуп, эми катышуучусу болуп, эми продюсер болуңуз. Куттуктайбыз. Демек, Нарын областы, Кочкор. Кол чаап. Омин. Роббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати. Урматтуу туугандар, Урматтуу кыргызстандыктар, кыргыз элибиз, Абдымалик Шерматовго, Айнагүл Абазовага ыраазыбыз, чоң рахмат. Мен Кекматова Токтош, Кочкордон болобуз, Нурсултандын апасы болом. Анан Абдымалик Шерматов кастинг жарыялангандан кийин Токтогул уулу Нурсултан өтүп кетип, анан Кудай буйруп, үчүнчү орунга ээ болду. Биз Абдымалик Шерматовго аябай ыраазыбыз, көп көп жакшылыктарды каалайбыз, ийгиликтерди каалайбыз. Өзү ден соолукта болсун, Айнагүлдүн болсо көзү көрүп кетсин, баардык жакшылык тилектин баарын каалайбыз. Иши кылып абдан сонун болуп атат. Бүгүн өтө кубанычтуу күн болуп атат, күн да жакшы болуп атат аябай. Ошо биринчи, экинчи, үчүнчү гран прини тапшырып, ушул жерден жакшынакай пикир алмашып атабыз. Чоң рахмат көңүл бөлгөнүңүздөргө. Ай-ай-ай, езіліп өттім, алтыным, өзіңді күттім. Қайдасың, асылым, асылым, жаным, сағынып өзіңді гүлім. Ай-ай-ай, езіліп өттім, алтыным, өзіңді күттім. Қайдасың, асылым, асылым, жаным, сағынып өзіңді гүлім. Андыктан, урматтуу айымдар жана мырзалар, бизди колдоп коштогондор көп болду. Балким баарына ушул күнү, ушул саатта, ушул жерде белектер берилет дегенде баары көчүп келмектир да. Ошондуктан бирок көчүп келгендин жандап келген мына апасы Жайчыбекова Айнагүл өзүнүн баласыны мен көрдүм да, бул бала постоянно репетицияга барып, концертибизди колдоп, ушундай жүргөн балага да белек берип коюуга уруксат этиңиз. Кел, Азат. Азат бул дагы атасы тогуз тородон болот экен, демек тогуз торолук жалап атат бизди. Мен карап күлүп койчу. Колуңду киргиз, колуңду, азамат. 82-мектептин. Кайсы? Бишкек шаары. Бишкек шаары 82-мектеп, угуп атасыңарбы? Азатты колдоп калды, браво. Мен Жайчыбекова Айнагүл, Жаңы жылдыздар академиясына жети дубандан чогулган ыр ышкыбоздоруна, таланттуулардын арасында катышып, үчүнчү орунга ээ болуп, кубанычым, сүйүнүчүм бүгүн өзгөчө болуп турат. Ошону менен бирге мен эмне деп айтмакчымын, ушу жети дубандын таланттуу, айылдан чыккан, элден чыккан элеттер деп, айылдан чыккан ырчы адамдарды чогултуп, уюштуруучу топ Абдымалик Шерматов, Айнагүл Абасовага чоң ыраазычылык. Ошону менен бирге баарыңыздарга, кыргыз элиме ден соолук каалап кетем. Дайыма таланттууларга таазим кылабыз. Ашыгы күйүп от болсом, ал тургай кызыл чок болсом. Азапты мага эмине, айылыңа келсем жок болсом. Азапты мага эмине, эмине, айылыңа келсем жок болсом. Жаш кыздардын, жаш балдардын тилегин алхамдулилла Аллах берет деп биз дайым угабыз, өзүбүздөн билебиз. Андыктан биздин Боинг чоң самолетубуз аябай чоң да. Тиги космоска барат бул кызчы. Аты жөнү Исмаиловна, аты Нуриза. Исмаил атасына рахмат, апасы Мээримге рахмат. Демек, Союзбекова Нуриза Исмаилбековна. Кол чап койгулачы, кол чап койгулачы. Бул кызыбыз каяктан жаралган дебейсизби? Ой, бул кыздын келиши, апа жакшы болсо, эне жакшы болсо, кыз менен бала эч качан көчөдө калбайт. Себептен эненин ушундай мээримине баарыбыз муктажбыз да. Апа жакшы, кыз жакшы, ата жакшы, уул жакшы. Андыктан Чүй областы, Москва району, Московский району. Мен колдоп коеюн сени. Апасы Притеченко айылын уккансыздарбы? Ошо Притеченко айылында жайгашкан Медин Түгөлбаев атындагы орто мектебинин биринчи классты аяктап калды. Экинчи класска көчүшүң менен кызым Нуриза Исмаиловна Союзбекова. Кол чап коелу. Бул кызыбыз биринчи орунду ээлеп атат, кымбаттуу көңүлдөр. Ойбой! Жашасын Кыргызстан! Ушундай таланттуулар чыга берсин, таланттуу кыздар, таланттуу жигиттер чыга берсин. Кана, кызым, да кылабыз. Мына окуп койдук, окуп койдуңуздарбы, окуп коюңуздар. Мына биринчи орун, Жети дубан жылдызы болду. Мындай кылып, мындай кызым, мындай кармап кой, мына. Мындай кармап. Андыктан биз сени куттуктайбыз, өмүрүң узун болсун. Так, белегин берип кой. Аха. Ал, ал колуңа. Помпушка кыз. Кол чап коебуз, ура! Бактылуу бол, өмүрүң узун болсун. Аллах таала кем ар тарабыңды кылып, келечегиң кең кылган болсун. Аллаху акбар деп коебуз. Күндү түнү алып келген апасы Мээримге да кол чап коелу. Мээрима! Өп кой. Өмүрүң узун болсун. Бактылуу болго, Мээрим, а? Саламатсыңарбы? Мен ушинтип ырчы болгонду жакшы көрөм. Мен ырдаганды аябай жакшы көрөм. Чоң ырчы болгум келет. Ушинтип эл журтума рахмат. Мен биринчи орун алдым. Ушу эл журтум ушинтип мага лайк басып колдоп коюшканына рахмат. Чоң рахмат. Дайыма сен менен мактанамын, апа. Мен сени Меккеге алып барамын, апа. Бейишко сен барда төрт тарабым булагымсың. Ата, бир айткан сөзүңө шаттанамын, ата. Мен сени Меккеге алып барамын, ата. Биз туу чокуга жетип келдик десек жаңылышпайбыз. Себеп бардык эле түнү күнү уктап аткан, мен алсам экен гран-прини, мен алсам экен гран-прини. Гран-прини негизи бул көңүл эле. Миллиард болсун, триллиард болсун, душаң, көңүлүң эңсеген бул Аллах берген белек да. Ошондуктан гран-приге биздин гран-при берет астында биздин катышуучубуз кичине жаңылышып калган экен. Туура фамилияны айтуудан мурда башка фамилияны айтып алыптыр да. Мурда Аринова болсо, азыр Жанибаева Курманжан. Атаң аты ким? Ырысбай. Ырысбаевна болот экен. Ошондуктан биз Курманжан Ырысбаевнаны гран-при алышы менен куттуктайбыз. Өмүрүң узун болсун, кызым. Мени карап турсаң жакшы болот, э? Себептен өмүр бою сабак, век живи, век учись дейт го. Андыктан сага ийгилик каалайбыз. Жакыныраак турсаң, кантип жетиштиң ушул ийгиликке? Эмне кылдың? Мен айткандарды кылдыңбы же өзүң эмгектендиңби? Мен ушул суроону берейин. Сизге рахмат, ушунча бизге уюштуруп, эч ким кылбаган чоң-чоң ийгиликтерди бизге алып келип, ушундай жакшылык ийгиликтерге жеткизгениңиздерге Аллахка, конечно, биринчи очередь. Аллах таала экен. Экинчиден сиздерге, үчүнчүдөн тууган уруктарыма, элим журтум бар экен, ошолордун колдоосу менен мен ушул жакшы Аллах тааланын ийгиликтерге жетиштиң, э? Ийгиликке жетиштим. Албетте, ар бир биздин катышуучубуз ушул ийгиликтерге жетишсе болот эле, бирок мен айтканымды мен да күнөө да, толук жеткизе албай койдум окшойт. Монтип иштегиле, түнү күнү уктабагыла. Ар бир лайк өтө кымбат экенинчи. Бул кызыбыз билбейм кандай туюп калды, Аллах таала берген окшойт. Андыктан Курманжан, Шеп. Эгер мүмкүн болсо, мен буга бир суроом бар эле. Ошо суроону берип алсам. Сен ошондо, Курманжан, ошондо лайк алганды кантип лайк алайын деп ойлоп, анан кантип лайк алып жетиштиң? Ушуга жооп берип койчу. Элдин алдында тууган уруктарым бар экен, ошолордун колдоосу менен, эл журтум бар экен, инилерим бар экен, сиңдилерим бар экен, ошолордун колдоосу менен, сиздердин колдооңуздар менен, конечно, Аллах тааланын колдоосу менен ушуга жеттим. Алла ыраазы болсун. А долбоор сага жактыбы? Долбоор аябай жакшы. Сага ырдаш керек болдубу же эмне кылыш керек болду? Ырдаш да керек, башканы да кылыш керек, баардык жакшылыктарды, колуңан келген баардык жакшылыктарды кылып өтүш керек деген. Алла ыраазы болсун. Бир кол чаап коелу, биз сени куттуктайбыз, келе кой. Колуңду киргиз. Курманжан Даткабаев. Кой. Куттуктайбыз. Ар дайым ийгиликке жетишип жүрө. Өмүрүң узун болсун, бактылуу бол. Алла таала дагы ушундай эмгектерди, акылдарды бере берсин. Сенден кийинки конкурсанттар дагы сенен үлгү алып, алдыга умтулган болсун. Макул? Раббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасанатан ва кина азабаннар. Саламатсыздарбы? Мен Жаңыбаева Курманжан, 1983-жылкымын. Мен ушул Айнагүл Абазова жана Абдымалик Шерматов жетектеген жети дубан жылдыздарына катышып, гран-прини биринчи местаны утуп алдым. Элиме, колдогон элиме, журтума, урук туугандарыма чоң рахмат. Бизди демилге берип алып чыккан, колдогон агайыма, эжейиме дагы чоң рахмат. Келиңиздер, катышыңыздар, утуңуздар. Абдымалик Шерматов агайыма жана Айнагүл Абазова эжекейиме чоң ыраазычылык, чоң рахмат. Ошондой эле урук туугандарыма, элиме, журтума, инилериме, сиңдилериме чоң ыраазычылык. Сиздер да келип ушундай биринчи орундарды алып, гран-прилерди утуп алышыңыздарга тилектешмин. Сиздерге да бакыт каалайм. Жогасың, жогасың, мен сени кармагым келди. Кубанып, кубанып, мен сага ырдагым келди. Чочулап, чочулап, шашылыш тосуп да кетти. Өткөрбөй акырын соккон салкын желди, желди, желди. Саламатсыздарбы? Мен Сайдерова Замира Мирзараимовна, Шамалсай шаарчасынанмын. Ошо Айнагүл сиңдимди ошо Бишкектен келип, ошо Бишкектен таап, анан ошо концертке неме кылып, ушуларга кошулуп катышып жүрөм. Эми жаңы катышып калдым. Анан ушу булардын дагы жумушу кыйын экен, артист болуш деле кыйын экен. Анан ушу буларга да кыйын экен. Ушинтип сиңдимдин жанында, Абдымалик байкем, Абдымалик Шерматов байкемдин жанында жүрөм. Ошо баары жакшы. Эң башчысы белек. Бул кут болсун баарыңарга. Айнагүл Абасова атындагы кайрымдуулук фонд, кымбаттуу балдар. Бирок биз концерттерибизден түшкөн каражаттарды, ушул таланттуу эместерден түшкөн каражаттарды биз бөлүштүрүп, мүмкүнчүлүгү чектелгендерге таркатабыз, кымбаттуу балдар. Ушундай таланттууларга таркатабыз. Эми баягы как бы өзүбүздүн акчабызды баарына чачканга аракет кылып, тиякта 2 метр жерге барганда жакшынакай үй салалы, соонан берсин деп жасайбыз. Биз дагы ошону силерди чакырабыз. Келиңиздер, кийинки проектте экинчи сезон, бул биринчи сезон болду. Бирок булар атасы, энеси болуп калат да. Ушулар продюсерлар болуп, биз ар бир областка барып, ар бир районго барып, ар бир айыл өкмөткө барып, сиздерди ушул талантыңыздарды ташкындатканга, көтөргөнгө аракет кылабыз. Ыйладык дагы, күлдүк дагы, бирок алхамдулилла, Аллах таала бүгүнкү күнгө белектерди ыйгардык. Эми ошол бойдон токтоп калбаш керек. Дальше кетиш керек да. Дагы топтошубуз керек. Оорубагыла, урматтуу менин жылдыздарым, элдин жылдыздары. Аллах колдосун силерди. Амин. Капа болбогула. Аллаху акбар. Koça, koça. Жети дубан.